Ыйман Адеп жана Маданият жылынын алкагында Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги улуттук сейтек балдар жана өспүрүмдөр борборунун демилгеси менен Ысык көлдөгү Чолпон Ата шаарында 6 күн бою бийдин да дили бар республикалык балдар фестивали болуп, алыскы райондордон да балдар катышты. Улуттук сейтек балдар жана өспүрүмдөр борбору тарабынан уюштурулган бийдин да дили бар 17-чи хореография боюнча республикалык мастер-классына жана чыгармачылык балдар фестивалине 435 катышуучулар 7 областтан келди. Алардын арасында балдардын таланттуу 50 мугалимдери, жетекчилери, педагогтору окуу алып атышты. Бул эң сонун иш чаранын катышуучусу жана уюштуруучусу Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги менен сейтек борбору болду. Бийдин дагы дили бар фестивалдын өзгөчөлүгү республикабыздын булуң бурчунан келген балдардын талантын өркүндөтүү, аларды достоштуруу, ошондой эле билим берүү борборлорунун жана бийик алектердин жетекчилерин жана кесипкөй адистердин хореография боюнча кесибин өркүндөтүү жана бий ыкмаларын туура үйрөнүү боюнча атайын мастер-класс өткөрүлдү. Бул жерде бийчилер менен кошо биз дагы келгенбиз. Сейтекте 4 ирим кошо келгенбиз. Шахмат жана тогуз коргол ирими, ИЗО сүрөт боюнча, анан оймо кыргыз дүйнөсү боюнча. Ошол бийлебестен балдар акыл оюнунда ойноп жатышат, көлдүн жээгинде шахмат оюн ойноп атышат, тогуз коргол ойноп атышат, сүрөт тартып атышат. Кыздардын баары сайма сайып атышат. Кол өнөрчүлүк кыргыз илгертеден келаткан кыргыздын улуттук буюмдарын жасап жатышат. Фестивалдын алкагында балдардын көл жээгиндеги салыс үчүн Сейтек борбору жай 2017 программасын ишке ашырып, анын ичине балдар үчүн бардык шарттарды түзгөн. Мисалы үчүн көл үстүндө салуу, кумдан сүрөт тартуу, шахмат оюндары, кол өнөрчүлүк жана спорттук оюндар уюштурулган. Алыскы райондон келген коллективдер уюштуруучулардын демилгелерине ыраазы. Мен быйыл биринчи жолу келишим. Бул Сейтек борборуна чоң рахмат айтам. Ошол бул Ысык көлдүн эмнеси жактыма? Мага биринчиден көлү жакты, абдан таза, тунук, жана рух ордосу абдан сонун экен. Чыңгыз Айтматовдун эстеликтерин көрдүк. Да башка эмелердин дагы эстеликтерди көрүп, ушул башка эмеден дагы областтан келген балдар менен, бийчилер менен таанышып, достошуп, таанышып, абдан жакшы болуп атат, жакшы өтүп атат, шаңдуу өтүп атат. Мага 5 жыл болду деги бийди билип жүргөн. Бул жерде эң сонун бийлерди, жакшы бийлерди үйрөтөт. Бийлеген жакшы, кызык, көңүлүңдү ачат, жагат мага дагы. 6 күнгө созулган Көгүлтөр Ысык көлүнүн жээгиндеги бийдин дагы дили бар фестивали чоң программадагы концерт менен коштолуп, 7 тубандан келген таланттуу балдардын ыр бийлерине жеке эле фестивалдын катышуучулары эмес, эс алуучулар көп болушуп, балдардын талантына кубанышты. Жыйынтыгында уюштуруучулар тарабынан катышуучуларга ыраазычылык каттар, атайын дипломдор менен сыйланышып, кечинде оттуу тегеректе бырдап фестиваль жыйынтыкталды.